Эми атты Алла жараткан. Быйык Курани Каримде ушу бир гана жаныбар, Алла Таалам ант ичкен да, ошол жылкы жаныбары. Кылыч, куштарбай. Кой, Кел, балалар. Жандыктын бирөөсүн да атаган эмес. Ушундан билсек болот, ат жаныбар ыйык жаныбар. Ошон үчүн кыргыз элинде, альхамдулилля, Алла Таалама чексиз шүгүрлөр, сөз бар байырдан калган: «Кыргыз аттын үстүндө төрөлгөн, аттын үстүндө өлөт», — деп. Бул дегени душмандар менен кармашып, эч качан жөө жүргөн эмес кыргыз. Альхамдулилля, Куран, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам атты жакшы көргөн, аттын пешенесинен сылаган, айткан: аттын пешенесине Алла Таалам жакшылыкты басып койгон, кыямат күнгө чейин үзүлбөс, түгөнбөс. Аттын пешенесинде жакшылык бар экен, бакыт бар экен, абийир бар экен, ырыскы бар экен, жеңиш бар экен, баардык жакшылык бар экен да аттын пешенесинде. Бул Пайгамбарыбыз айтат, буну адам, жөнөкөй эле инсан айткан жок. Ошон үчүн, иншалла, атты баккандарга өтө улуу сооп. Ниет туура болуш керек. Элди басмырлап, текеберлиги менен эмес. Эл минсин, мен айдайын, учуру келип калса, Кудай кааласа, Кудайдын жолунда чоң газапка чыгам десе, ар бир жемге, ар бир чөпкө, ар бир сууга сооп жатат. Ат минейли, ат багайлы, аракты таштайлы. Мына эркектин оюну ушул. Ошон үчүн намаз окуп, ат минип, дайыма, иншалла, ушундай асманыбыз жарык, элибиз илимдүүлүктө, достукта боло берсин. Мынакей спорттук оюн, дин, маданият, баардыгы аттын үстүндө. Аттай массаж мындай. Азыр бүгүнкү күндө элдер массажга барып атпайбы, болбогон оокат. Мына ат массаж. Өпкө, боор, бөйрөктүчү эч ким массаж кыла албайт аттан башка.